Туугандар, кой базардабыз. Кочкорлорду тартып киргизебиз азыр, эчки койлорду. Могу 1 жаштагы кочкорлор да, 1 жаштагы козулар. Могу үчөөсү 8000. Канчадан дедиңер? 8250дөн үчөөсү тең. Баа болуптур, бербептир, туугандар. 8000. Туугандар, Кара Жыгач базарына чоң кочкор чыкты, арашан коюнда. Арашан кочкору кунан болот дейт. Эки тишти, эки азы, эки азы болуп калганда 2 жыл болот, а кунан болот дейт. Куйруктан. Мына, туугандар, былтыркы жылы 70 000ге алыптыр, атайын койлорго салуу үчүн. Мына, туугандар, быйыл канча сатасыз өзүңүз? Өзүм 60 алып. 60 000ге баасы чыкса сатам дейт. Номериңизди айтып коюң, алуучулар болсо байланышат. 703 менен. 703. 42. 42. 55. 55. 42. 42. Туугандар, кочкорлор керек болсо чалыңыздар. Мына, мындан кичинелери да бар, а сизде кичинерээктер барбы? Сатып бердиңизби? Туугандар, баасы чыкса келишсеңиздер болот, алыңыздар. Туугандар, бул койду 11 100гө алыптыр, туугандар. Семиз кой экен, сойгонго да. 11 100. Туугандар, бул кой 13 000ге алынды, 8,5 миңге алынды. Туугандар, 8,5. Эки кой, туугандар, 18 000ге алыптыр. Козулуу кой 5,5 миңден, туугандар. Мына эчкилер 5,5 миң. Каразы 9,5 миң, бул 8000 болуптур. Мына, туугандар, койлор кымбат. 6200, 6200 миңге алыптыр. Туугандар, бул кочкор 28 000ге алыныптыр. Мына, туугандар, кай жылы айылга кетти азыр? 28. 28 000. Улактар 3000ден айланыптыр, туугандар. Эки улак нормально, куурмага жарайт, туугандар. 3600. Курма кырып жейин депсиз да бир. Макул. Козу кочкорлор 6,5 миңден алынды.